Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков Кыргыз Республикасынын Улуттук тарых музейинде көрүнүктүү мамлекеттик жана партиялык ишмер Абдусүйөркуловдун 110 жылдык мааракесине арналган улуттун сүйгөн улуу инсаны туруктуу экспозициясынын салтанаттуу ачылышына катышты. Иш-чара мамлекеттик ишмерлер аллеясына жайгашкан Кыргыз СССРнин партиялык жана мамлекеттик ишмери Кыргыз СССР министрлер советинин төрагасы Сүйөркулов Абдусүйөркуловдун эстелигине гүл коюу менен башталды. Көргөзмөнүн ачылышында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун кайрылуусун окуп берди. Урматтуу мекендештер, Абдусүйөркулов өлкөбүздүн өнүгүүсүнө кошкон зор салымы аттын башкасындай даана көрүнүп турат. Анын демилгеси, анын аракети, анын жетекчилиги астында ийгиликтүү ишке ашырылган иштер киндик каны тамган Кетмен төбөдө, Ноокатта, Жалал-Абадта, Таласта, Бишкекте да бар. Башкача айтканда, а киши из калтырбаган аймак аз. Ал кайсы убакта кайсы жерде кандай кызматтарды иштебесин, бардык жерде акылын азык кылып, кароосун казык кылып берилип иштеген. Элибиз аны ошон үчүн сыйлайт, ошон үчүн кадырлап барктайт. Мына ошондуктан анын өз ели үчүн жасаган эбегейсиз эмгеги азыр дагы элим үчүн ак кызматымды аянбайт деген бийлик жетекчилерине мыкты өрнөк. Ал эми келечек муундар үчүн чыныгы элдик уулдун бийик үлгүсү. Жогорку соттун төрагасы өз сөзүндө Абдусүйөркулов көзү тирүү кезинде мамлекеттик жогорку кызматтарды аркалап, таза иштегендиктен өзүнө үй да салбагандыгын белгиледи. Пенсияга чыкканда өзү жашаган кызматтык үйү өкмөт тарабынан менчикке берилген. Абдусүйөркулов көзү өткөнчө өмүрүн ошол жерде өткөргөн. Өмүр бою мамлекеттик жогорку кызматтарда жүрүп, ушунчалык таза иштеген экен, жада калса өзүнө үй дагы салбаптыр, турак жай салбаптыр. Пенсияга чыкканда өзү жашаган кызматтык үйү өкмөт тарабынан менчикке берилген. Ошол жерде каза болгонго чейин өмүрүн кечирди. Балдар, кыздарын дагы мамлекеттик кызматка коюуга ашыкпай, жакшы тарбиялаган. Абды жезденин атын булгашпай, жаман иштерге аралашпай, эл арасында төбөлөрү бийик болуп келе жатышат. Учурдан пайдаланып, аларга дагы мына бул жерде отурушат, ыраазычылык билдирип кетейин. Маалым болгондой, Абдусүйөркулов Кыргыз мамлекетини жана мамлекеттик курулушунун өнүгүшүнө зор салым кошкон Кыргызстандын көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмери. 1912 жылы 25 декабрда Ош облусунун Токтогул районундагы Торкен айылында туулган. 1946-1950 жылдары Кыргыз СССР КПАБКнын 3-2 катчысы. 1950-58 жылдары Кыргыз СССР министрлер советинин төрагасы. 1959-69 жылдары Кыргыз СССРнин соода министри болгон. Ал эми 1971 жылдан 78 жылдары Кыргыз СССРнин эл чарбасынын жетишкендиктеринин көргөзмөсүнүн директору кызматын аркалаган. Абдусүйөркулов бир нече жолу СССР жана Кыргыз СССР Жогорку Советинин депутаты болуп шайланган.